Мен бүгүн ошо доктор Данадан сеансынан кийин өзүмүн сезүүлөрүм боюнча өзүм отзыв айткым келди. Неге дегенде мен ушул убакка чейин доктор Данага көп эле остеопатияга келип жүрөм. Остеопатиянын результаттары аябай сонун, мага жагат. Өзүмө байкадым, денем боюм жазылып. Мисалы жана коңурук тартуу, уктаганда жанагы тиги бир жагына кетип калат, ошондой проблема. Анан басканда эки бут тең мындай жерге тийип туруш керек го. Бизде мисалы кичине кышайып калат, ошого окшогон. Өзүбүз биз ден соолугубузга маани бербеген менен ошондой бир аз нерселер көп экен да, биз ага маани бербей жашай беребиз. Мен Дана жөө келип баштагандан бери өзүм аябай жакшы сезип калдым. Ай сайын келип турам, обязательно келип турам. Бүгүнкү сеанста мага вообще ачылыш болду, жаңылык болду. Бул гипнотерапия. Остеопатия кезинде мындай өзүмө транска киргендей сездим. Өзүм жакшы боло албай аткан болчумун, ошо грипп болуп, жөтөл болуп эле айыга албай аттым эле. Анан кийин транска киргизгенде ал өзүнүн методу боюнча транска кирдик. Транска киргенде мындай адам өзүбүздүн ички дүйнөбүзгө кирдик да, ички жүрөгүбүздүн ичинде ички мындай руханий өзүбүздүн ичибизге киргенди мен байкадым да. Байкаганда ал жакта мисалы балалык кезибизде кимгедир болгон капачылыктар калып кетет экен, биз ага маани бербейбиз. Ошол боюнча калып кетет экен. Ошол боюнча биз проработка кылдык. Ошол капачылыктарды жеңдик. Ошол этапты өттүк. Анан мен апам бул дүйнөдөн өтүп кеткен. Негедир оюма келе берчү, түшүмө дагы кире берет эле. Мен апам менен жанагындай постоянно эле ошо чечиле албаган, айтылбаган сөздөр болуп калгандай эле бүтчү эмес. Ошо апам менен транска кирип кечирим сурадым, өзүмө кечирдим, апама айтчу сөздөрүмдү айттым, коштоштум. Бул мен үчүн аябай мындай чоң кадам болду. Мындан кийин өзүмө кечирип, айта албаган сөздөрүмдү айтып, өзүмө жеңил жашайм деп ишенем. Ошо аябай сонун, самочувствие аябай жакшы, жеңилдеп калдым. Ички дүйнөмө киргенде ошо жанагы кара түстү көрдүм, мен өзүм кара түстү көрдүм. Бул болгондо капачылыктар, ошол кездеги таарыныштар, жазылбаган таарыныштар болуп калган экен. Аны биз проработка кылдык, иштедик. Буюрса баары сонун болду. Денени нурга толтурдук, ак түскө толтурдук. Мен ошондой эле ак түскө өзүмдүн балдарымы, жолдошуму баарына мындай ак түс тартууладым. Демек менин жашоомдо эң сонун өзгөрүүлөр болот. Ден соолугум да аябай жакшы болот. Сеанстан кийин эле мындай жөтөлүм ичкинен чыгып аткан болчу, мындай жөтөлө албайм, мындай турган болчу, как комочек сыяктуу турган болчу. Азыр болсо жеңилдеп, мындай үстүндө эле калды дейм да. Эми бул буюрса 2-3 күндө дагы жакшы болуп калган, баары сонун. Мага аябай жакты. Мен дагы келип, дагы жакшыраак, тереңирээк келип өзүм менен иштешким келет. Бул подсознание, адамдын подсознаниеси аябай кызыктуу экен. Ошо баарыңыздарга келип, өзүңүздөрдүн ден соолуктарыңыздарды бекемдеңиздерге кеңеш берем. Методика аябай сонун. Мен мындайда эч жерден көргөн эмесмин. Сонун болду. Сизге рахмат. Колуңузга береке берсин. Аллахым ар дайым сизге жакшылыктарды насип кылсын. Ушинтип адамдарга жардам берип жатасыз. Аллахым сиздин жолуңузду ар дайым ачык кылсын, колуңузга береке берсин. Рахмат сизге.